Кутмандуу күнүңөр менен достор, кандайсыздар? Кайрадан эле биз сиздерге убада бергендей түз эфирге чыгып жатабыз. Постко жарыяладык, бизге өзүңүздөрдүн суроолорду WhatsAppка узатсаңыздар болот дегенбиз. Бүгүн бизде конокто дизайнер жана атайын дизайнерлер үчүн мектепти студиянын жетекчиси Арзубек Вонама бар. Андыктан суроолоруңар болсо ушул жерден узатып алсаңар болот. Азыркы учурда биз Арзубек байкенин студиясындабыз. Сиздерге көргөзүү келсем биринчи. Бул жерде көйнөктөр. Бул жерде болсо азыркы учурда избөт көйнөгү даярдалып атат. Саламатсызбы Арзубек байке, кандайсыз? Саламатчылык баары жайында. Өзүңүздү тааныштырсаңыз. Толук аты жөнүм Аманов Арзубек. 95-жыл колум. Баткен шаарында төрөлгөм. Баткендин кулун болом. Ошол жакта окуп, ошол жакта чоңойгом. Эмне себептен Вонама болот? Вонама бул деген эми бул шоу дүйнөдө атпайбы? Шоу дүйнөдө сен элге окшош болушуң керек и оригиналдуу түрдө угулушуң керек. Ошол тууралуу эле Вонама деген сөздү өзүмдүн фамилиям аркылуу эле чыгарып алдым десем болот. Анда дизайнерликке келип калууңуздун себеби эмне болду жана буга кызыгууну ким ойготту сизден? Каяктан билим алып окудуңуз? Мен Кыргыз-Орус славян университетин аяктагам. Кызыгуу кандай десем, бала чактагы кыялдар болгон, бирок мындай дизайн кесибине толук кызыгуу бул 11-10 класстарда болгон. Кесип тандоо учурларында ушул кесипти аркалоого көзүм жеткен. Сиздин үйүңүздө мамаңыз, эжеңиз ушул жакта иштейби? Жок, менин үй бүлөмдө же болбосо тууган уругум болобу, же болбосо башка болобу, мындай тармакта эмгектенген, мындай тармакта иштеген адамдар жок. Эң биринчи ушул дизайнерлик көйнөгүңүздү канча жашыңыздан жасадыңыз жана кандай көйнөк эле? Мен айтпаймын, чтоб мен бала кезимден бери ушул кылып жүрчүмүн же башкача. Бирок мен бул бүт баарын окуу учурунда үйрөнгөм. Дизайнерлик мындай жакшы кийим көйнөк деп айтсам, бул өзүмдүн купулума толгон көйнөк. Бул 2017 жылы окуу аяктоо учурунда дүйнөлүк сулуулар конкурсуна өзүбүздүн бир кызыбыз катышкан да, Таттуу Бөбө деген кыз катышкан. Ошого дүйнөлүк сулуулар конкурсунда кече көйнөгүн даярдап берген. Ошол көйнөк мен өз колумдан жаралгам, өзүм бүт баарын эч кандай жардамсыз ошону даярдап бергем. Эми бул башына айтып кетпедиңизби, башкалардан өзгөчөлөнүп туруш керек деп, жана кийим тигүү стилиңизди дагы башкалардан өзгөчө кылыш үчүн сизге идея, илхом каяктан келет, каяктан издейсиз, кайсыл жерден изденип табасыз? Менин направлениям негизи вечерний наряд да, ошол тууралуу эле. Вечерний наряд бул көбүнчө идея болобу же болбосо вдохновение деп коет. Бул кездемени көргөндө жаралат да көбүнчөчү. Менин оюма, менин көз карашыма ошондой. Кездемени көргөндө кандайдыр бир көйнөк чыгарганга аракет кыласың. Кездемеге карап чыгарсаң болот. Саламатсызбы дейт. Сиздин эң арзан көйнөгүңүз канча сом дейт? Көйнөктөрдү мен бир фасонду дегенче кымбат түрдө дагы, орточо түрдө дагы, арзан түрдө дагы тигип бере алам. Себеби материалдары силер билгендей эле Кытай бар, же болбосо средний түрдө Турция бар. Жогору түрдө бул Дубай дегендейчи. Ошол тууралуу эле. Эгер сиз жаккан фасонуңузду ушундай оригиналдуу же болбосо кымбат таштар менен же болбосо баалуу көрүнгүсү келсе, анда баалуу болот. Эгерде жарашыктуу бир жолу кийгенге деп айтсаңар, анда Кытай материалынан деле ошол сыяктуу угулуп арзан баада тиксек болот. Саламатсызбы? Белгилүү дизайнерлер белгилүү өлчөмдө эле кийим тигишет. Алсак арык кыздарга эле дейт. Сиздин дагы ошентип кыздардын фигурасын тандайсызбы дейт? Жок. Бизде тандалбайт. Биз подиум үчүн гана арык кыздар үчүн тигебиз. Анткени подиум бул
көйнөктү элге татыктуу көргөзүш керек. Татыктуу көргөзүш үчүн сенин көргөзө турган манекенсиң тоже татыктуу болуш керек. Ошол тууралуу эле. Андан сырткары бизде деген жеке заказ бар. Жеке заказда жеке заказ деген өзү эле айтып турат. Эгерде көйнөк жакпай турган болсо, заказ берсең, ошол өзүңө жараша, өзүң фигураңа жараша, өзүңдүн купулуңа толо турган заказ бердирсең болот. Ошол тууралуу эле биз кандай фигура болот, баарына ылайыкташтырып тигип беребиз. Эгерде дейт материалды өзүбүз кымбат баада алып берсек, сиз арзан кылып тигип бересизби дейт? Андай түрдө менде мындай эме жок, кандай десем, направление жок. Бирөөнүн материалын алып тигип бере турган. Бизде деген только өзүбүздүкү. Жылдыздар менен жүрөсүз, жылдыз оорусу менен ооруп атасызбы дейт? Менде андай жок, анткени өзүңөр көрүп тургандай эле адамды бир көргөндө билинет да, чынбы? Адам кандай экен? Мен бир көргөндө билем негизичи. Ошол тууралуу эле мени адамдар көргөндөр бүт баары эле айтышат, жөнөкөй ары бери деп эле. Мен иште дагы ишчилерим менен дагы дос сыяктуумун. Ошол тууралуу эле. Эч кандай жылдыз оорусуң бар? Андай жок деп ойлойм. Мен азыр жылдызмын деп айтышка өзүмдү кандай десем, неудобно сезем да. Ошого эле катарында Кыргызстанда мыкты дизайнерлер деп кимдерди эсептей аласыз, же өзүңүз катаандаш? Мыкты дизайнерлер деп мен өзүм кандай десем, өзүм үлгү алып, өзүм опыт алган эжелеримди айтып кетсем болот да. Булардын Дилбар Ашымбаева деген бар. Бул ошол дизайн кесибин мыкты аркалагандар. Андан сырткары кайсы эмелер бар? Атын айтып кеткенде көп деле ошол тууралуу эле да. Мен просто менин башкы талабым, менин ошол окуу кезинде өзүмө мындай вдохновение берген бренд катары ошол жакты сезгем да. Эми кыргыз брендинен карагандачы. Анан бөлөк өлкөлөр башка деп айтсам болот. Саламатсызбы дейт. Хирургдар колдорун коргошот, себеби операция жасашат дейт. Сиз дагы нан таап жаткан колуңузду абайлап аяр мамиле кыласызбы дейт. Албетте, бир колуң жок болсо эч нерсе кыла албай каласың. Ошол тууралуу эле колду аракет машинкага отурганда да, кайчыга отурганда дагы, же кандайдыр бир бычактар менен кесип атканда дагы эки көзүң төрткө айланып, ошол көргөнгө аракет кыласың. Аздектир да. Мисалы Арзубек мына жерден бир көйнөктүн тигип даяр болуп чыкканга чейинки процессин айтып бере аласызбы? Биринчи эмнеден баштайсыз? Кимдер жумуш аткарышат? Биринчи негизи кардардын каалоосун аткарасың эскиз аркылуу. Эскиз тартылат, андан эскизден кийин клиентке ар кандай кандай десем материалдар көргөзүлөт, же болбосо биз мондай каталогдор аркылуу светтерди көргөзөбүз. Биринчи светти, же болбосо эскизи, андан сырткары материалдарын тандап бүткөндөн кийин талап бул кесүү, примеркалоо. Биз 2-3 жолу кесебиз, примеркалайбыз. Примерка кылгандан кийин аны основровка деп коет. Аны өз калыбына келтирип кайра кийгизип көрөбүз. Экинчи примеркадан өткөндөн кийин уже көйнөк өзүнүн абалына келе баштайт да. Биринчи, экинчи бул жөн гана сөлөкөт десек болот да, жөн эле скелет десек деле болот. Биринчи, экинчи примерка бул биз үчүн гана да. Клиенттин өзүнүн каалоосуна жага турган примерка бул 3-чү примерка деп айтсам болот. Себеби 3-чү примеркада клиент өзү көрө алат. То, что она хотела, она видит, да, на то, что эме 3-чү примеркадачы. Ошол тууралуу эле. Ошондо эң эле жөнөкөй эле кече көйнөгү канча күндө даяр болот? Бул деле жөнөкөй кече көйнөк дегенде дагы ар кандай болуп калат. Биз деген бир күндө да тигип коюшубуз мүмкүн, же болбосо аны бир жумалап да тигишибиз мүмкүн. Главный ошол клиенттин өзүнүн купулуна толушуна жакты дегенине чейин биз өзгөрткөнгө даярбыз да. Ошондо бир көйнөккө канча киши кетет? Сиз
Мен болом, андан кийин кесүүгө жардам бергендер болот, тигүүгө жардам бергендер болот, андан кийинки ручной работаларына жардам бергендер болот. Бир көйнөктү 5 адамдын колунан өтөт десем болот. 5 кишиден. Саламатсызбы дейт. 5-10 жылдан кийин өзүңүздү кандай элестете аласыз? Ушул эле тармакта. Элестеткеним башым бир калыбына келип калган адам болушу мүмкүн болот. Себеби азыр ар жакта жүрөт. Бир башым бул жакта болсо, бир башым тиги жакта. Себеби бул опут алуу максатында болуп аткан. Ар тараптуу эмени колдонуп көрүү да. Ошол тууралуу эле. Өзүмө келип, кенен, ошо кыялым ошондой болуп калат. Кыялымдагы көйнөктөрдү чыгарып, же болбосо кыялымдагы кандайдыр бир кечелерди өткөрүп, показ мод дегендер бар. Кыялдагы эмелерди Кыргызстан үчүн же болбосо мода тууралуу, мода индустриясына салым кошкум келет. Себеби Кыргызстанда болуп өтпөгөн, буга чейин болбогон нерселерди кылгым келет да. Чтоб мода индустриясын жогорулатуу максатында. Бул маданият тармагына кирет турбайбы? Ошол тууралуу эле өлкөнүн маданият тармагы же спорт тармагы элге таанытат да. Ошол тууралуу эле таанытканга аракет кылабыз. Аракет кыласыз. Сиз азыр дагы конкурстарга катышууга жолдомо жөнөтүп атасызбы же сизге сунуштар түшүп атышабы? Конкурска катышуу бул эмелер байма-бай мага келип турат негизичи. Почтама дайрект ары бери дегендейчи. Азыркы учурда август айында боло турган кандай деп коет? Евразия деп коет. Евразия дельфинские игры деген конкурс бар. Бул олимпиада десек дагы болот да. Спорт олимпиадасы дегенде эле дизайнерлер арасында олимпиада деп коет. Ошол тууралуу бул жерде дүйнөлүк деп айтсам деле болот да. Бөлө масштабдуу реалити шоу дегендей болот да. Конкурс, но реалити сыяктуу болот да. Ошол конкурска даярданып аткан учурум. Саламатсызбы дейт. Светчинин үйүндө свет жок дегендей дейт. Сиз дизайнер болсоңуз дагы жупулуу кийинет окшойсуз дейт. Өзүңүзгө кийим тигесизби? Мен өзүмө кийим тигем. Мен дизайнермин деп, мен мисалы кээ бир дизайнерлер бар, ашыкча кандайдыр элдин көзүнө көрүнгөн, же болбосо элге көзүнө сразу уруна турган, кандайдыр бир ал жагы ачылган, бул жагы чыккан, тигине мындай, андай мен үчүн мага ылайыктуу эмес. Мен үчүн бул жөн гана стилдүү, удобный, анан кандай десем, өзүңө жарашыктуу десек болот да. Саламатсызбы, кайсыл жерде окудуңуз эле дейт. Дагы бир кайталап өтүп окшойсуз, жаңыдан гана кошулса керек. Кыргыз, орус, славян университетин окугам. 2016-жылы бүткөм. Ар бир дизайнердин өзүнүн стили болот да. Сиздин стилиңиз кандай? Көйнөктөрдү тигүүдөгү. Меники көйнөктө тигүүдө бул нежность десек деле болот. Аял кишинин эмесин көргөзүү да. Назиктигин көргөзүү. Эгерде сизге мындай круглый кандай десем, ошондой сунуштар түшүп калса, аны аткара бересизби? Кандай? Мисалы, кыргыздардын эмеси менталитетин чагылдырган кыргыз бойлуу же болбосо нежный көрбөйсүзбү ошондой грубыйраак заказдар түшүп калса? Мен этника тармагын мен анча жакшы көрбөйм. Бул эгерде мен өзүмө жага турган кандайдыр бир өзүмдүн адресиме дегендей да жакшы бир сөз калтыра турган образ болсо жасаганга даярмын. Мен азыр өзүбүздүн эле августта болобу же кайсы айда болот көчмөндөр оюнуна, ошол ар бир странанын байрагын көтөрүп чыккан кыздарга көйнөк кылуу максатында. Бул оюм ишке ашабы билбейм, бирок ошого аракет кылып жаткан учур. Тапкан акчаңызды кайда коротосуз, үй аласызбы же машина? Тапкан акча кандай десем, өзүмө жумшалат.
Өзүмө жумшалат, өзүмдүн кечеме жумшалат, ар кандай модный показдарыма жумшалат. Себеби ырчылар концерт өткөрүүгө камынса, биз деген өзүнчө бир модный кечелерди өткөрүүгө камынабыз. Ошол тууралуу эле. Мен азыр жарым жылдан берки иштеп келген эмгектеримди ушул июнь айынын аяктарында элге таратып чачканга даярмын. Жакында эле көнөктөрүңүздү эме кылгансыз, көргөзгөнсүз. Ошого болжол менен канча сом короттуңуз? Жок, буга чейинки көрүнүштөр аз эле. Азыркы могул июнь айында боло турган өзүмдүн жеке творческий кечем бул чоң бир кандай десем, үйлөнүү үлпөт тойду өткөргөндөй эле бир чыгымга талап кылат. Сиздин сөзүңүз бар, анан мектебиңизде бар деп, ошого мектепке кыздарды алуу шарттарыңыз кандай? Баары эле окуй алышабы? Жок, бизде өзүбүздүн шартыбыз бар, албетте. Шартта деген кандай десем болот? Кыз деген, бизге келген окуучу деген эч нерсени билбеши керек. 0 болуш керек десек болот да. Себеби биз 0дон окутабыз. Эгерде кандайдыр бир процентте эмеси бар болсо, билими бар болсо, анда бизге алганга шартыбыз жок. Биздин максат билбеген адамды үйрөтүү. 0дон баштап жогорку бир өз кыялыңдагы көйнөктү жарата ала турган адамга айлантабыз да, ошол тууралуу эле. Ошондо алар канча убакыт окушат? Окуу процесси 3 ай болот, практика 102 ай. Ошондо 5 ай менин жумушумда алектенишет. Канча сом төлөшөт? Айына 12-15 миң төлөшөт. Алар окууну бүткөндөн кийин сиз өзүңүзгө кызматчы кылып аласызбы же? Албетте, бизде мен азыр 4 тайпаны бүтүргөн атам. 4 тайпанын азыр кечеси болот ошол. Алардын ичинен уже 5өөсү менин өзүм кол эмгегимде. Мен ушундай көйнөктөрдү аларга уверенно тапшыра алам да. Алар уже мен каалаган көйнөктөрдү тиге алышат. Кандай методика боюнча үйрөтөсүңөр? Методика өзүбүздүкү. Себеби мен окугам, университеттин методикасы кандай болот, башка курстардын методикасы кандай болот. Алар деген элди же болбосо жаңы үйрөнүп жаткан адамды бул методдор сыгып коюшат, башын айлантып коюшат. Ошол тууралуу эле. Эгерде сен курста окуп жаткан болсоң, оңой анан түшүнүктүү метод керек. Эгерде университет же болбосо кандайдыр бир лицейдеги метод менен сен окута алсаң, анда бул 2-3 айдын ичинде окуганга, түшүнгөнгө мүмкүнчүлүк жок. Ошол тууралуу эле биз ушул 3 айга ылайыкташтырылып, өзүбүздүн методубузду ойлоп чыкканбыз. Бул эл үчүн же болбосо окуучулар үчүн абдан ыңгайлуу да. Кийин балаңыз дагы дизайнер болом десе, эмне кыласыз? Мен колдоймун, анткени мен өзүм башыман көп эле кыйынчылыктар өткөн. Мен азыркыга чейин деле туугандарым же болбосо башкаларым терс карашта карагандар дагы бар. Мага деген главный бала болобу, кыз болобу, бул тармакты аркалап, адал эмгек менен акча таап, өз ишин илгиретсе, бул абдан жакшы көрүнүш. Мисалы, сиз айтып атпайсызбы, менде жаман ойлор дегендерчи, ошол ойлор учурунда өзүңүздү кантип аксытасыз? Мага мен башкы учурларда кыйналчумун, блин. Бул сөз үчүн кечирим сурайм. Мындай, эмнеге бул эмени тапшырдым, ары бери депчи. Азыркы учурда маани бербейм. Сүйлөсө сүйлөй берсин. Мен өзүм ишим, мен өзүм эмгек кылып атам, мен өзүм акча таап атам. Керек болсо өзүң ушинтип таап ал деген сөз деличи. Мындай мага терс сөз айтылса, мен ага корс мааниде дагы ответ беришим мүмкүн да. Өзүңдү билип ал деген максаттачы, мен антип айтканга даярмын. Команда менен иштеген жакшыбы же өз алдынча эле иштеген жакшы келби?
команда кандай деп айтсак болот? Көпчүлүктүн иши Жалгыз адам бул өзүңдүн брендиңди жалгыз адам эч качан түзө албайт. Жалгыз адам эч качан эч нерсеге жетише албайт. Ошондуктан бренд түзүү үчүн сенин командаң болуш керек. Сенин оң колуң 10 адамга айланыш керек, сол колуң дагы 10 адамга дегендейчи. Буттарың дагы сен жетишпейсиң эч жаккачы. Ошол тууралуу эле команда түзүшүң керек. Сен өзүңдүн мээңди башкара турган, мээңдеги ойду биле турган адамың болуш керек. Ошол тууралуу эле. 3 ай окутканда ага 12 төлөсө, кайра практикага дагы акча төлөнбөйбү же практика бесплатный? Практика жүзү бесплатный, себеби практика жүзүндө менин эмгектеримди алар жазашат. Мендеги чыккан көйнөктөрдү алар кандай десем, практикалуу максатында келип тигишет. Сиз үчүн ийгилик деген эмне? Ийгиликке жетип атам деп ойлойсузбу? Ийгиликке жетип атам деп ойлобойм. Мен жөн гана кыялыма жетип атам деп ойлойм. Ийгиликке жетүү иши бар. Ийгиликке жетүү дегенди кандай түшүнөсүз? Кантип ийгиликке жетет адам? Ийгиликке жетүү деген бул деген успешный дизайнер деп коет. Ошол успешныйлыкка айланыш керек. Бир күнүңүз кандай болду деп эртең менен тургандан баштап ушул жумушка келгениңизге чейин? Жумушта эле өтөт десем болот эле. Жумушуңуз качада башталат деп сиз өзүңүз каалаган учурда келип, каалаган убакта кетип каласызбы же атайын режимиңиз барбы? Мисалы, Режим менде атайын өзүмө жок, бирок жумушчулар үчүн режим бар. Себеби менин режимим деген клиентке жараша болот. Мен деген эгерде клиент суранып турса, мен түнкү 1де дагы кабыл алганга даярмын да. Ошол тууралуу эле мен түн дагы иштей берем, же болбосо эртең мененки эрте келип деле иштей берем. Быйылкы тренд жөнүндө айтып бересизби? Эмнелер тууралуу? Мисалы, трендте деген эмне бар? Менин направлениям наряд болгондуктан, нарядка бул кантип айтсак болот? Кече көйнөктөрү көбүнчө азыркы учурда тренд бул ар кандай кооз көрүнө турган, жалтыраган таштар, же болбосо жалкырагандар, ар кандай көйнөктөр азыркы учурда көпчүлүктүн талабына айланып жаткан. Бул дагы тренд десек да болот да. Саламатсызбы деп сүрөт тарта албаган киши дизайнер боло алабы? Эгерде сүрөт тарта албасаң, сен өз идеяңды бере албайсың. Сүрөт тарта албаган дизайнерлер дагы бар, бирок бул силер үчүн минус десек болот. Себеби силердин башыңарды башка бирөө башкарат. Ошондуктан сүрөт тартууга силер аракеттенишиңер керек. Кандай десем болот? Сүрөт тарта албасаңар, анда силерде башкаруу тууралуу, кандай десек болот? Башкаруу эмеси мыкты болуш керек. Жок, башкаруу мындай кандай десем, команда башкаруу, кандай деп койсок болот, лидерлик эмеңер жакшы, мыкты болуш керек. Анткени ошол башкаруу жагыңар жакшы болсо, ошол брендти алга көтөрүп кетсеңер болот. Дагы билим алуу максатыңыз барбы? Каякта окугуңуз келет? Билим алуу максатым, кыялым азыркыга чейин бар. Бул жакты таштап коюп кетип калсамбы деген ойлор бар. Бирок мен башкы тилегим бул Кыргызстанга кандайдыр бир өз атымды бир калтырып, андан кийин вот айтып атпайсыңар, 10-15 жыл бул силер үчүн эмне десек болот. Мен 5 жылдан кийин мен өзүмдү ар жактан бир дагы кандайдыр бир опыттарды алып жүргөн адам десем болот да. Себеби мен бул жакка Кыргызстанга мен өзүнчө эми эле 1 жыл болду эле, эми эле элге мындай бетинен көрүнүп баштадым да. Эми деген сиңип башташым керек. Сиңгенден кийин анан билим алганга даяр болсом болот да. Себеби элге сиңгенден сенин эмгектериң элге кандай десем кызыктуу болот. Ошондуктан жакшы эмгектерди чыгарыш үчүн жакшы билим алышың керек. Эгерде сиз дизайнер болбой калсаңыз, кайсы кесиптин ээси болмокчусуз өзүңүзчө? Мен врач болмокмун, же болбосо журналист болмокмун. Себеби сөз тармагына абдан кызыкчумун. Азыр эле орус, кыргыз болуп эле сөздөрүм ар кандай болуп аралашып кетпесе, мен буга чейин
кыргыз тил жагына абдан жакшы болчумун десем болот. Урматтуу достор, бизде конокто дизайнер жана атайын дизайнерлик мектептин жана студиянын жетекчиси Арзубек Вонама бар. Анда жолуңарыбызды узатып тура эле, дагы да болсо Вышли. Алдыдагы пландарыңыз кандай? Мисалы, Я напишу. бир Бир айда план жана башында айтып кеткендей эле, ушул июнь айы мен өзүм үчүн иштеймин. Өзүм үчүн аракет кылам, анткени мен той берем десем болот. Ошол үчүн элге кандай десем, мени күтүп жаткан адамдарымы, мени күтүп жаткан клиенттериме, же болбосо мени күтүп эмне кылып жатат деген интерес кармаган адамдарга ушул мен өзүмдүн бир ай бою кандай десем, кыялданып жүргөн көйнөктөрүмдү элге сунуштаймын. жана айтып кеттиңиз го, мен журналист болмокмун, же болбосо баш болмокмун депчи. Мектептен аксы сабакты жакшы окуучусуз, жана черчениядан чегиңиз кандай болчу? Черчения деп коет, бул черчения тармагы, бул дизайн тармагына кандай десем 100% же болбосо тийиштүү деп айта албаймын. Черчения бул деген архитектура, бул деген дизайн, интерьер тармагына 100% жакын. Биздин тармакка бул живопись да, биздин тармакка бул рисунок десек болот. Тармак бизге жакын. Ошондуктан мен черчениядан албетте жакшы окуучумун, парталаштарыма жардам берчүмүн. Сүйүп окуган кесип эмелерим, сабактарым бул айтып өткөндөй эле врач болуу тармагына бул химия, биология болгондуктан ошол тармакка кызыкчумун. Журналистика жагы жакшы болмоктуктан адабият, тарых же болбосо кыргыз тил жагына кызыкчумун. Кандай гана жол тандабасаңыз дагы азаматсыз дейт сизге ийгилик баары алдыда. Элге жаңы бир сенсация пайда кылуу үчүн эмне кылыш керек? Эмне пландарыңыз бар? Сенсация кылыш үчүн сен сенсациялуу, кандай десем, жакшы көйнөктөрдү чыгарышың керек. Эл көрө элек көйнөктөрдү чыгарып, элди шок кылыш керек. Менин оюмча ошол да, биздин эмгек, биздин максат элге өзүбүздүн продукцияларыбыз менен көрүнүшүбүз керек да. Башка кайсыл жак жалаң биздики кийим болгондуктан ошол жак десем болот. Көйнөктөрүңүздү көргөнүңүзчү дейт. Кичине келип, нардан бери күчтөп көйнөктөр жасайсыз. Азыр көйнөк кантип көргөзсөк болот. Мына көрүп өткөнүңөрдөй эле биз азыр үлпөт көйнөгүн даярдап аткан учурубуз. Ручной работасы болуп аткан. Биз муну 15 күндөн бери тигип жатабыз. Анан сырткары бул жакта да бүтпөгөн көйнөктөр негизи. Мындай көйнөктөр, булар баары эме кандай десем, кыз сатуу салтанатына ылайыкташкан көйнөктөр. Жол болсо кече көйнөктөрү мындай кеткен. Бул деле кече көйнөктөрү көнчө эле ушундай да. Жол болсо мындай. Эми баа жагыны келип келишим түрдө талкууласак болот. Мындай айта албайсыз. Убакытта сонун чыгып атат. Биздин көрөрмандарга, өспүрүмдөргө кандай кабыл тилектериңиз бар? Мисалы, бирөө кыялданат, бирок максатына жете албайт да. Сиз болсо максатыңызга жетип атасыз. Ошол катары айтсаңыз. Кыялга жетиш үчүн буга чейин башка белгилүү адамдар айтып кеткендей эле, адамдын кылба деген нерсесин кылыш керек экен да. Эгерде сен кыялыңдагы бир нерсени элге айтып атсаң, ошол нерсени эл жакшы кабыл албаса, значит сен ошол ишти кылышың керек. Ошол тууралуу эле мага деген түрткү берип, жол болсо кандайдыр бир поддержка берген адамдар мындай болду десем деле болот, же болбоду десем деле болот. Ошондуктан көбүнчө бул жерде өзүмдүн кыялым да, өзүмдүн каалоом. Эгерде сен какой-то бирөө
түрткү бербей же болбосо болбойт деп аткан болсо дагы ошол ишти жасасаңарга туура келет. Коркпошуңар керек. Главный, жетишке аракеттениш керек да, кандай десек болот. Татаал жолдо эч ким жок болот, ошол жолду танда депчи. Вот ошол тууралуу элечи. Мисалы мага деген айтып атпаймынбы буга чейин ар кандай сөздөр болгон, сен эркек болуп туруп бул тармакта эмнеге тандайсың, бул тармакта жалаң гана кыздар иштейт, жалаң гана сенин клиенттериң кыздар болот же болбосо башка болот дегенчи. Мен башында айтып кеткендей эле, наоборот, кайра ушул тармакты тандаганга аракет кылдым. Эгерде мен журналист тармагын кааласам, может мен 100% өзүмө ишеничтүү хадис катары элестетпейт болчумун. Бул жактан көйнөктөрүңүздү көргөндөр бар. Канча сомдон башталат дейт, жана жогоруда айтылат экенсиз, бир сери айтып койсо жаңыдан кошулгандар. Айтып кеткендей эле, негизи ачык эле айтсак болот. Кече көйнөктөрү албетте бул кече көйнөктөрү менен көчө көйнөктөрүн бири-бирине салыштырган мүмкүн эмес. Ошол тууралуу эле кече көйнөктүн баркы баалуу десек болот, материалы, кездемелери баалуу десек болот. Ошол тууралуу эле аны кийүү дагы, аны тигүү дагы кыйын. Ошондуктан баасы келишим түрдө меники көбүнчө салтанаттарга ар кандай арналгандыктан 10 миңден өйдө десем болот. Чоң рахмат Арзубек байке, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу достор, мына ушу менен бүгүнкү биздин эфирибиз соңуна чыгып калды. Сизге ийгилик каалап класстарды басып аткандар болуп атат. Канча адам көрүп атат деле. Интерес кармагандар. Жакшы калгыла достор, буйруса дагы жолугушабыз.